Карачы, биздин токоюбуз кургап атат. Эмне кылыш керек эми? Кантип токойго жардам бериш керек, билбей жатам. Бул токойго жардам беришти мен билем. Бир жылда бир жолу эле бийик тоолордон сыйкырдуу куш учуп келет. Ошол куштун канатынан бир тал жүнүн үзүп, шамал менен бул токойго кое берсек, бактар гүлдөп кетет. Эми ал кушту кайсы жерден издейбиз? Ким барып аны кармап келет? Э, айтчы мага, эй кемпир. Мен барам, биздин токоюбуз үчүн ал куштун канатынан бир тал жүнүн сөзсүз таап келем. Эң туура кыласың, балам, бирок эстеп кал, ал кушту желмогуз шайтандар да издеп жүрөт, токоюбузду кургак боюнча калтырабыз деп. Сарсанаа болбоңуз, апа, алардан биринчи табам кушту, сөз берем сизге. Өзүңдү сакта, балам, эми бул токойдун тагдыры сенин эле колуңда. Эртерээк тап кушту. Макул, аксакал. Жолуң шыдыр болсун, балам, биз чыдамсыз күтөбүз сени. Аман эсен кайтып кел. Карагылачы, токоюбузда бир да жалбырак жок. Жок, бул кушту табыш керек. Ошол эле убакытта желмогуздун буйругу боюнча ал кушту шайтандар издеп жүрүптүр. Мына, мунуга тузакты орнотуп, жем сээп койдум. Азыр сыйкырдуу куш учуп келип колубузга түшөт. Мээм иштейт бекен, я, досум. Эң туура кылдың, досум. Жүр, жашынайлы. Бир нече убакыттан кийин куш учуп келет. Тарт арканды. Учуп кетти, карма, карма буну. Токто дейм сага, токто, токто дейм сага. Аңчынын болсо бир да жебеси кушка тийбейт. Эх, учуп кетпедиби кушубуз? Эми эмне кылабыз? Желмогузга эмне деп айтып барабыз, я? Айтчы мага, досум. Кушту кармап, көлгө чөктүрүп салдык деп айтайлы. Антпесек өпкөбүздү үзөт ал желмогуз. Ошентип алдабасак болбойт. Антпесек күн көрсөтпөйт бизге, кулак мээбизди жейт. Макул. Эй, аңчы, сен биздин кушубуздун артынан эмнеге жүрөсүң, я? Жебелериңди көрбөдүкпү? Биздин токоюбуз кургап атат. Силер үчүн бул кушту кармай албай калдым. Колуңардан келбесе эмне үчүн тузакты коесуңар? Колубуздан келеби, келбейби, ишиң болбосун. Эми бул кургап калган токой биздики болот. Уктуңбу мени? Коңшуңарга барып мал салыңарды жыйнап жоголгула. Эми бул биздин жер. Буну билип ал, кулагыңа илип ал. Денеңерди бүргө баскан шайтандар, силерди шашпагыла. Мен убада бергем, бул кушту сөзсүз табам. Желмогуз эжеке, биз сыйкырдуу кушту тузакка түшүрүп, тоо көлүнө чөктүрүп салдык. Артыбыздан аңчылар жүрдү. Араң качып кутулдук. Ушул жаңылыкты айтайлы деп сизге келдик. Эжеке, эми бул токой биздики турбайбы? Бүт желмогуз, желмаян шайтандарга айтайын, коркпой эле келе бергиле деп. Кургак токойго жашагыла, элдердин баары кетти деп. Сыйкырдуу куш башка жок, шайтандар аны өлтүрдү. Ооба, туура айтасыз. Желмогуз, желмаян шайтан киши жегичтер келе берсин, коркпой эле. Жалган айтканыбыз туура эмес болуп калды го. Калпыбыз чыгып калса, желмогуз өлтүрөт да бизди. Эмне кылайлы? Коркуп атам, досум мен, я. Коркпой эле койчу. Куштун жүрөгү түшүп калбадыбы биздин тузакты көрүп? Эми экинчи жолу бул жака эч качан учуп келбейт бул куш. Мен буну билем. Аңчы болсо кушту издеп бир бийик аскага чыгат. Асман таптаза го, бир да куш жок. Кайсы жактан издеш керек? Билбейм. Жол тартып баратып, бир бакта илинип турган токой чалына жолугуп калат. Түшүнбөдүм, сиз менен эмне болду? Эмне үчүн бул жакта илинип турасыз? Айтыңызчы мага, тоо чалы. Буну кылган Желмогуз менен шайтандар, анткени мен аларга сыйкырдуу кушту кантип кармашты айтпай койгом. Ушун үчүн жинденип, мени бул бакка илип салышкан алар. Сарсанаа болбоңуз, азыр мен сизге жардам берем, келиңиз. Рахмат сага, аңчы. Сен болбосоң, ушундай күн ысыкта мен бышып өлөт элем. Мен билем, сен да сыйкырдуу кушту издеп жүрөсүң. Мен сага жардам берем. Жүр менин үңкүрүмө, ал жактан мен сага чай берип, ал кушка кантип жетишти айтып берем. Жүр, жүрө кой. Рахмат. Бул атты минип алып, сыйкырдуу куштун артынан эс алдырбай кубала. Ушул куш чарчаганда эле анын канатынан сага керектүү бир тал жүнү түшөт. Башкача ал куш карматпайт. Макул. Токой чалы айткандай, аңчы кушту кубалайт. 3 сааттан кийин куш аябай чарчап, бир тал жүнүн жерге таштайт. Мен айтпадым белем, сөзсүз ушул кушка жетем деп? Айттым белем, жеттим. Куштун канатынын бир тал жүнү токойду аралап учат. Ошондо токой бактарында жашыл жалбырактар пайда болуп, токой гүлдөй баштайт. Аны көрүп алып, Желмогуз шайтандарды кармап келет. Кушту кармап чөктүрдүм дегилечи, барсам, токой гүлдөп атыптыр. Эмиби мага калп айтканды көрөсүңөр силердиби, шашпагыла! Деп, шайтандарды сүйрөп кетет. Кереметтүү жерибиз байып, өркүндөй берсин. Эми буюрса, баары жакшы болот. Токойду сактап калганыңа рахмат сага, аңчы. Бул жакшылыгыңды элибиз эч качан унутпайт. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.